Кандай сонун сүйүү! Нурлан Насиптин жубайы Аселди жыландан коргогону жүрөктү элжиртти. Улуттук телеканалдагы «Эрке Сары» музыкалык долбоорунун кезектеги коноктору жылдыздуу жубайлар Нурлан Насип менен жубайы Асель Кадырбекова болушту. Шоудогу көптөгөн өзгөчө сынактарда кызыктуу оюн көрсөтүп, «Киллер караоке» аталышындагы сынактагы жылаандан Нурлан мырзанын жубайы коргоп, анын артына бекиткенин байкоого болот. Көпчүлүк көрөрмандар жана жубайлардын көрөрмандары бул көрүнүштү өзгөчө баалап, алардын сүйүүсүнө суктангандар көбөйүүдө деп Калыс Медиа чекит kg жазып чыкты. Анжелика Толик менен мамилесин эмнеге жашырган? Ар бир кыймыл аракетин, жашоосун коомчулукка чагылдырып, элден канчалык сын укса да, ишин ийгиликтүү жүргүзгөн ырчы айым Анжелика Кайратова жаңы клип тарттырды. Буга чейин ырчы Анжелика аны сыртынан жактырган жүргөн көрөрман жигит көчөдө сүрөткө түшүп алууну суранып, ырчы айымды сүйүп, ырларын тынымсыз угуп жүргөнүн Инстаграмына маалымдаган эле. Ал жигит бөлүшкөн стористен кийин Анжелика ага катталып, жооп жазганын айтканы бар. Анжелика ашык болуп, ага сүйүүсүн арнаган ошол Толик Биримкулов аттуу блогер жигит менен Анжелика Кайратова «Я тебя люблю» аталышындагы дуэт жаздырып, клипке баш каарман катары өздөрү тартылышты. Эскерте кетсек, ырчы Анжелика өткөн жылы анын колун сураган казак улутундагы мырзага макул деп жооп бергени бар. Эми ырчы айымдын көрөрманы менен чогуу клипке тартылганы коомчулукка ар кандай пикирлерди жаратууда. Маалымат булагы: Аргумент чекит kg. Өзүңүз сүйгөн спортчуга ставка коюп, акча утуп алыңыз. Жөнөкөй регистрацияны тандап, пополнить счет ко кириңиз. Арлан аркылуу акча толуктап, миллиондогон утуштарга ээ болуңуз.